Салам, достор! 1700 free долларды, монетаны алыш үчүн биз ссылка берем. Ошо ссылканы басканда эле ушундай терезеге туш болобуз. Бул терезеден биз мындай жакындатып көрсөңүздөр, мындай «Click here get Telegram» деп турат. Ошо кликать этебиз. Ушуну, Телеграмды белгилеп, Телеграмга киребиз. Мынакей, Телеграмга киргенде эле бизге мындай терезе ачылат. Ушул жерден «Старт» дегенди басабыз. «Старт» дегенди баскандан кийин бизге биринчи эле мына жерде «Получить free доллар» дегенди басабыз, ылдый жылабыз. Эми биз мына биринчи, номер биринчи каналга катталабыз. Ал үчүн биз мындай көк болгон ссылканы басабыз. Мынакей, ушул жерге сиздерге, катталуу электерге, «Присоединяйся» деп жерге чыгат. Ошону басыш керек. Андан соң назад чыгабыз дагы, экинчи каналга катталабыз. Мынакей, буга да катталган соң кайра назад чыгып, эми биз Йобитке катталабыз. Мына, Йобитти басабыз. Баскандан кийин биз мындай жакындатып караганда, мына жерде «Регистрация» деген болот. Мына ушул регистрацияны басып, регистрация кыласыздар өзүңүздөрдү. Мен регистрация болгонмун, ошондуктан кайра болбой эле «Выйти» дегенди басып кирем. Регистрацияга сураган email менен эле почтаны жазасыздар. Анан почтага СМС барат, ошол СМСте ссылка болот, ошол ссылканы басып киресиздер. Мындай капчаны терип, мен «Выйти» кылып кирейин. «Проверочный код» деп атат. Мынакей, келди азыр. Мынакей, «Войти» кылып, мен дагы кирип алдым. Эми биз кайра бул терезе аркылуу Телеграмга киребиз. Ушул жерден биз мынага катталдык азыр. Эми кийинки шагды, баскычты басабыз. Мынакей, бул эмени басканда капча сурайт, ушу капчаны толтурабыз. Лодкой. Следующий. Ушул жерге бизге код берет. Мынакей, «Ваш код» дегенди копировать этебиз дагы, кайра Телеграмга келип, бул жака отправить кылабыз. Мен отправить кылганмын, ошондуктан кылбай эле коеюн. Отправить кылгандан кийин эле «Успешно 1700 доллар» деп чыгат. Андан соң, эгерде реферал кылам десеңиздер, мына «Получить за друга» дегенди бассаңыздар, сиздерге мындай ссылка берет. Ушул ссылка аркылуу кирген адам сизге реферал болуп саналат. 1-октябрга чейин сөзсүз түрдө катталып, монетаны алып алыңыздар. 1-октябрда, кудай буюрса, биржа ачылат деп атат. Ошондо дагы мага, эгерде мага реферал болсоңуз, сөзсүз түрдө мага байланышыңыз.